Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Бүгүн өзгөчө күн, өзгөчө майрам. Анткени Сокулук районуна караштуу Сокулук айылынын ардактуу тургуну Асаналиева Роза апакебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, 59 жашка толушу менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Апаке, таалайым апа, бакыттын баары сиз менен. Чоңойткон жансыз катамды менин түздөгөн сиз менен. Айтып бүтө албайм билем, анткени сизде бар ажар адамдын баары издеген. Сизчелик мени кубанта албайт бүтө аалам, мен сиздин гана мээримиңизге түшө алам. Турмуштун кандай сыноосу келсе башыма, апаке, сиздин демиңизден мен күч алам. Бактылуу болуп апам бар үчүн жайнайын, апамды эч бир санаага, муңга салбайын. Ырысты дагы, таалайды дагы ыры болуп, бактыма менин бар болсун апам ар дайым. Апаке, биздин бактыбызга көп жашаңыз, ден соолугуңуз чың, өмүрүңүз узун болсун. Биз сизди абдан жакшы көрөбүз. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен деп балдарыңыз, кыздарыңыз, неберелериңиз, деги эле жалпы жакындар сизди чын дилинен кубанычтуу куттуктайт. Бүгүн туулган күнүңүз, апа, ден соолукта жүрүңүз, апа. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сизге каалайт уул кызыңыз. Узак жашап, өмүр сүрүңүз, сиз ар дайым аман жүрүңүз. Таптадыңыз, апа, тулпарды, талпынттыңыз алгыр шумкарды. Апа, сизге таазим этебиз, биз болобуз ата урпагы. Апа, сизге таазим этебиз, биз болобуз ата урпагы.